Мен болсо жөнөдүм каяка дебейсиңерби? Оногу кондиционерди жеткирип бергенге. Потому что менин машинам жок. Доставкадан салып бересиңби деди эле. Мына мен өзүм доставщик дедим, себеби жакын эле экен. Чаевые берсе, алып келебиз да. Мынтип жүктөп алдым. Жүктөп алдым. Муну менен кечээ күнү таппадым беле, карасаңар, пайдасы тийди. Муну мынтип, так, мынтип безопасность кылып алсак. Безопасность. Өзүбүзгө эле жакшы. Так, буягына илип коем. Мына кыз эми доставщик. Кеттик, кыдыңдаган боюнча алып барып берейин. Ой, тоба десең, өзү кечээ ушул жерден алып кеткен ушуну. Кайра ушул жака алып келип сатып атам эми, тоба. Сүйгөн жаныбарым жатат да мынанда. Кийта мийта, кыйтуула. Кисахансыңбы же кисабексиңби? Китусь, на. Кити, кити, кити. Кити. Айттым го, булардын мышыктары деловой. Эмдигиче эмне деп чакырышты билбейм. Бир мышыгы да кармата элек. Ошо эмдигиче тутуп багат элем. Карматпайт булар, тоготуп койбойт. Эмне деп атасың деп. Мына велосипеддин дорожкасын кылып койгон. Мына жол, бул чекеде велосипедисттердин жолу. Ушинтип келатабыз. Бирок баардык жерде эле ушинтип жашыл ала кылып белгилебеген, мынагу бөлүктөрү жок. Мына мындай кылып койгону жакшы да. Ушинтип күтүп турам. Азыр чыкса керек. Hi. It's you. Oh, I'm waiting here. My bike, my car. Oh, you brought it over with this. Yeah. Oh, you must live very close. Ошентип доставка кылып келдим, саттым. Ал жана карылар үйү экен көрсө. Бул киши дагы ошол жерде бир карыларга эме благотворительность кылып алып берип атам деди эле. Анда доставканы бербей эле койм анда ага дедим. Ошону менен 30 долларга сатып келдим. Буюрса, 100 долларды толуктадык, бирок биз уже балам экөөбүз жөнөтүп койдук. Кийинки видеолордон көрөсүңөр кимге жөнөткөнүбүздү. Кандайсыңар? Сонун майрамдадыңарбы? Чарчап. Өзү билесиңерби, адам иштегенде чарчабайт, адам ойногондо, майрамдагандан чарчайт. Ошентип мен да 2 күн чарчап, эми силер менен сүйлөшөйүн деп чечтим. Жанагы 100 долларды жөнөткөнмүн. Мына майрамдар болуп, мен да майрамдадым, ошон үчүн видеом жүктөлбөй калды эле, эми жүктөп атабыз. 100 долларды кимге салдык? Ушу мага көмөк көрсөтүп, информация берип аткан менин инилерим менен информация менен бөлүшүп аткан ошол жактын мечитинин молдосуна рахмат. Атын билбейт экенм, бирок рахмат. Ушу өтө муктаж аял бар экен. Менден чоң аял экен деп ойлопмун, себеби видеодон азыр көрөсүңөр, колунун картайып кеткенинен ойлоппун мен чоң аял окшойт деп, бирок жаш эле келин экен. Мына ошол келинибизге өтө жардам керек экен. Күйөөсү бар, Аллахка шүгүр, күйөөсү бар экен, бирок оорукчан экен, бир өпкөсү жок экен. Анан астма оорусу менен ооруп калыптыр. Ошон үчүн ушул келинибиз ушул жердеги подъезддерин жууп, тиричилигин өткөрөт экен. Мен айтайынбы, канчалык деңгээлде кыйналган аял экен. Менин инилерим эркек балдар, эркек балдар анча мынчага ыйлабайт го. Мага ушулар айтып бере албай, боолугу ушу жарылып кетейин деп зорго турушту да. Ушунчалык кыйналган экен дейт. Эже дейт. Каткан нандарды чогултуп дейт, катырып, ошону алып барып жешет экен эже. Ошолорун көрдүм мен, бирок тартканга батына албай койдум дешти. Мен айттым, тартсаң кайра жакшы, менин да подписчиктерим көрүп, жардам бергилери келгендер менин артыман уланып, телефон номерин коюп койсок, жардам беришет. Андай нерсени жүзүн тартпайбыз, өзүн көрсөтпөйбүз, бирок ошол өз телефонун каалагандарга берип коебуз. Мына ошондой оор абалда экен. Менин үкөлөрүм ыйлагыдай болуп чыккандан кийин эле мен түшүндүм кандай абалда экенин. Мына ошол келинибизге силерден дагы суранып кетет элем. Ушу бир ую бар экен эле дейт, ал да бирөө ыхсанга берген окшойт. Ошонун сүтүн саап, сатып жашачу элем. Эми ал уйду дагы эптеп бир бизде түштүк тарапта «капа болсо дагы уюм болсо» деп, капа болсо дагы салдым дегендей, кепе алачык, мына ошондой болсо да салайлы деп ошол уйду саттык эле. Бирок билесиңер го, уй салыш кандай, ал эчтеке деле болбоптур. Мүмкүн, менмин дегендер, мүмкүн 10 азамат биригип, ушуга бириң ташын алып берсең, бириң кышын алып берсең, хотя бы эки комнат болсо да үй салып бере койсок, жакшы болот эле. Мен замын, но телефон номерин калтырып коебуз. Байланышып туруп барып, эже, үйүңүздүн кайсы жери жетпей атат, мүмкүн, мен швап берермин, мүмкүн, краскасын алып берермин, полун, потологун деп, ушинтип бөлүп алып туруп, ушунун үйүн салып бере койбойлу. Себеби жашаган жеринен подвалдын дагы котельный экен дейби, чыкса сыз. Кичине видеодон байкасаңар да болот. Мен ушу аял сүйлөп атканда ушу бутун карап турдум. Укелерим, сразу айттым, ботинкаларын дагы карап койгула, кийим кечелериңер болуш керек. Кийим кечелериңердин балдарына каралашып койсоңор, менден бир подписчиктерим, силерге оор келбесе, ал акчаны мен албайм, ушу өзүнүн эле телефон номерин коюп коем, каалоочулар болсо берем. Мына ошол үй бүлөнү үйлүү кылып койсокпу деген ниетте силерге кайрылып атам да. Аллахым баарыбыздан ыраазы болсун, баарыңардын курмандыктарыңарды кабыл кылсын. Биз ушинтип садака бериште, бирөөгө жардам бериште жарышайлык. Ассалому алейкум, Камила эже, кандайсыз, жакшысызбы? Эже, могу сиз берген ыхсанды могу бир эжеге алып келдик. Эже, өтө муктаж адам бар экен, бала чакасын ушул домдордун подъезддерин жууп күн кечирет экен. Эже, өтө муктаж экен, ошого алып келдик, эже, аманатыңызды. Сизден Алла Таалам ыраазы болсун, эже. Иштеген иштериңизди, ойлогон ой максатыңызды Аллахтын өзү кабыл кылсын, кылган ихсандарыңызды кабыл кылсын, эже. Алла ыраазы болсун сизден. Эже, сизге ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм. Ушу жакшылык иштерди кылыпсыз. Аллахым эки дүйнө ыраазычылыгын берсин. Ыйлабаң, эже. Эки дүйнө ыраазычылыгын берсин. Бизди да ушинтип ойлогон экенсиз. Кудайым сизге бештин төрүнөн жакшылык күндөрдү берсин. Ыйлабаң, эже. Бизге бирди берсин, сизге миңди берсин Аллахым. Куран айтта ушунчалык сабап иштерди кылган экенсиз. Аллахым эки дүйнө жүзүңүздү жарык кылсын, бала чакаңыздын сый урматын көрүң. Ыйлабаң, эже. Номерлериңизди берсеңиз, жакшы болот эле, эже. Ыйлабаң, болду, эже. Өзүңүздүн жакшы болот баардыгы, кудай кааласа. Менин дагы жолдошум бар, беш балам бар, эки уул, үч кызым бар. Кыздарым ушул жерде, экөө студент эле, кичинелери мектепке барат. Күйөөм ушинтип кичине бир жарымжан болуп, оорукчан болуп калган. Астмасы бар, энтигет, бронхиттери бар, бир өпкөсү жок. Ушинтип өзүм багам, өзүм тиричилик кылам. 10 жылдан бери ушул жерде иштейм, бала чакам багам деп. Аз айлык төлөсө деле, Аллага шүгүр, балдарым пешенесиндемин дейм. Дуа кылып коюң, эже, болду, эже. Аллахым ыраазычылыгын берсин. Аллахым ушундай. Жакшы иштер, сооп иштерди кылып, сиздин да балдарыңыз ажыга барган балдардан, ыймандуу, инсаптуу балдардан болсун. Бизге бирди берсе, силерге миңди берсин Кудайым. Сиздерге дагы жолдоруңуздар ачык болсун. Ушу ортодо кылган соопчулук иштериңер, Аллахым эки жүздүү жакшылыктарын берсин. Бала чакаңардын сый урматын көргүлө. Рахмат, Аллахым ыраазы болсун силерден.